УКМК Матраимовтардын кармалышы боюнча маалымат берди. Кыргыз-Кытай чек арасында жер титирөө катталды. Кыргызстан Кытайдын Тайбэй командасын 5-1 эсебинде жеңди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети 27 мартта бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун кармалышы боюнча маалымат таратты. УКМК атайын кызматтар менен биргеликте 25 мартта Азербайжандын аймагында Райымбек Матраимов эл аралык издөөдө кармалып, Кыргызстандын аймагына алып келингенин билдирди. Ошондой эле аны менен бирге Матраимовдордун бир туугандары Тилек Матраимов, Руслан Матраимов жана Исламбек Матраимов дагы алып келинген. Райымбек Матраимов мыйзамдагы оору камчы Көлбаев менен тыгыз байланышта болгон жана бажы кызматынын кызматкерлеринен мамлекеттик ишкерлерден турган кылмыштуу топ түзгөн деп айтылат маалыматта. Ага карата кылмыш жаза кодексинин 169 беренеси эркиндигинен мыйзамсыз ажыратуу жана 222 берене кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу белгилери боюнча иш тергелип жатат. Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Кытайдын Тайбэй командасын 5-1 эсебинде утуп алды. Оюн 26 мартта Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионунда 2026 жылы өтө турган дүйнө чемпионатынын Азия аймагы боюнча тандоо раундунун 3-чү турунун алкагында өттү. Оюндун биринчи бөлүгү 3-0 эсебинде жыйынтыкталды. Анда биринчи бөлүктүн 16 мүнөтүндө Жоэл Кожо эсеп санын ачып, оюндун 37-44 мүнөтүндө да гол киргизип, хет-трик жасады. Ошондой эле команданы колдоп өлкө башчыда колдоо көрсөтүп барган оюн аяктагандан кийин президент Кыргызстандын футбол командасын ишенимдүү жеңиши менен кийим алмаштыруучу бөлмөсүнө барып куттуктады. Садыр Жапар футболчулардын даярдык деңгээлин машыктыруучу штабтын ишин жогору баалап, көрөрмандарга жагымдуу маанай тартуулагандыгы үчүн ыраазычылык билдирди. 1-май райондук соту Жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадымаровго өкүм чыгарды. Бул тууралуу аталган соттон кабарлады. Ага ылайык эл өкүлү күнөлүү деп табылып, бирок иштин мөөнөтү эскиргендигине байланыштуу жазадан бошотулду. Бирок соттун өкүмү күчүнө киргенден кийин абактан чыгарылат. Эгер экинчи тарап жогорку инстанцияга даттанбаса, өкүм 30 күндөн ичинде күчүнө кирет. Сот Мадымаровду кылмыш жаза кодексинин 209 алдамчылык жана 338 бийликтен аша чабуу беренелери боюнча күнөлүү деп тапкан. Кыргызстан менен Кытайдын чектешкен аймагында жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, жер титирөө 26 мартта саат 21:43 катталып, очогунда күчү 3 балга жеткен. Жер титирөө ошолбусунун Алай районунун Нура айылында 2,5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Кыргызстанда мал эмдөө башталды. Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигинен билдиргендей, жазгы эмдөө иштерин үзгүлтүккө учуратпоо максатында шарп, сибир жарасы, кой эчкилердин кыргын күл ылаңдарына каршы вакциналар жана жылкылардын маңка ылаңына каршы диагностикумдар жер жеринде таратылып берилди. Boşatpasa var, mesta berilbeyt ayıl bazardan deyip atat. Şunda usloya koydu da. Mestanı biz satı öyle alğamız sözü. Satı alğamız 30 minden tölüp yerine. Sandıklarda özümüz kurğamız. Tavarga dile güydük. Men özüm birge çıgalık balam menen, gelinçegim menen gelip yerde kışında da turup attım. Mından 2 yıl murun açılgan Dal Ушул Жалабат шаарындагы муниципалдык базар алдыда заводко айлануу алдында турат. Ал эми бул жерде соода кылган соодагерлер болсо, ар бир местасын сатып алгандыгын айтып, банкрот болгонуна нааразы болушууда. Ошол жерде деди, ап кет бар, деп жерге коюлбай, ат келе мин деп деди.
Bayağı ben 3 mes aldım 3 balama. Ana. Bir de 5 oydan aldım, öpönüp sandıktan aldım. Anan o şor yerlerge al, 5 oyuğa dağı ben oğuru mes, akçara 5 at geldim. Al bazarın taldırın körüp sizlerden oşol mına men özüm yanvardan baştap oşonu bayko jürgüzdüm da kününü men bir jol barıp karap koyum eşigi jabuk içine kirsem da ejeler oturat turdu surap koyum ece soda bol otabı desem emmi oturabız ayla jok bolgondo bol kalat bolboso jok oturabız de nar jağan karasam bir 2-3 bağlı elektrisklemeler satkan ile baldar oturun. Kalgan, kiyim satkan, pratukta satkan, başka demelerin bir odağı çıkan yoksunlar. Çıkan yoksunlar. Yok yok. Ben unutursanız da anan. Emin sizler köpsüzler biz bir odağı ızıldak etkisinler. Eğer de takay keşke oturup soda kılıp sodanızlar bol otkan olsa ben daha net koyayım. Büroğumuz dördü bir neme kılmayı dedik biz. Büroğumuz dördü biz tiyip ettik, suyun ötüdü. Hem ağzı kör otası da, bazarının akvalını kör otavuz. Şansı verdi, kılmadınlar 2 yıldan beri. Bir tiyip pay, al cerde 1 gram büro. Akça ne, yoldaysın ne? Akça alkan emez, bunun da yokun. Al cer biri çatılgandan ben aldım o şeyde biri. Mına ece, sizin ne sanız de? Daro ustan ap gele ustan 35 bin tölüp, mınay plastik menen kıldırıp attık. Kaysıl akça. Canım bazen tükörüm. Oşoy protokolunu kotorup gele sizler, protokol boyunca birinci alasızdır. Жол акчарында муниципалдык базар кылып биз 2 жыл мурун эски тамеки заводунун зданиясын оңдоп түзөөдөн өткөргөнбүз да. Мындан билесиздер, биздин борбордук базардын тротуарына чейин базар болуп кеткен да. Ошону эретке келтирүү максатында ошол базарды ачканбыз. Бирок бизден алган арендаторлор бардыгы эле чыгып иштебеди, бирок арендаларын төлөп аткан арендаторлор да болгон да. Анан биз өткөндө жыл башына Кытайга барып, ал жактагы ишкерлер менен жолугушуп, алардын сунушун уккабыз да. Биз ушу Кыргызстанга барып, машина завод курганга кызыктарбыз дегенден биз аларды чакырганбыз. Өткөндө келип биз помещенияларды көргөздүк, биздин муниципалдык базарды да көргөздүк. Көргөзгөн учурда анын ичинде эч ким жок болчу да. Анан иштебей турган ошону жактырып кетишкен. Бүгүн элдердин баардыгын чогултуп, алар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Анан биз быйылкы жылкыга ат майданы, Телтор ат майданында 22 гектар жерге шаардын борборундагы 4 базарды ошо жака жылдыруу планында коюлган да. Биз ошого айттык. Бул местаңарды бергиле, биз ошол жактан сиздерге места берели депчи. Азыр көрдүңүздөр, баардыгы ыраазы болуп өздөрүнүн батасын берип кетишти. Конечно, эми башында баягы түшүнбөй биз айтканга чейин өздөрүнүн сунушун, оюн айтып келишти да. Анан биз муниципалдык базарды биз башынан баштап эле биз бекер бергенбиз. Бекер алышкан. Ич ара өздөрү алып сатуу иштерин ам жүргүзүшкөн экен. Бирок биз ал жерде жокпуз. Эми айтып атышат, биз сатып алдык элек, алгандай болот депчи. Биз түшүндүргөндөн кийин ыраазы болуп атышат да. Аверинде койдум. Ушулар эле саткан, ушул жердегилер баары сатканда ошентип алганбыз. Ал алып алып, анан кийин кышы менен турдук. Чиригени чириди, немеге берип аттык, үйлөрүбүзгө, туган уруктарга таркатып аттык. Өтпөгөндөрүн. Анан кийин ада эле мен балдарыма чалып алып, мыягым чирип кетти, кайра башка акча салгыла дей берейин. Анан отуруп калдым үйдө. Мунан деп бир аса күйгөнбүз, канча товарларыбыз жок болду бул жерде, банкрот болдук, бир 100 миңге жок болду, жок дегенде. Анан ошо менен отуруп калдык. Эми ушул ошол жактан место бере турган болсо, ошол акчаларыбызды, хотя бы ошол акчаларыбызды чыгарып бере турган кылып, жана арендасын, анамнасын жок кылып 5-6 айбы кылып берсе ошол бизге жеңилдик болот. Мен ошол жакта эмеден да алгам да, 5 ойдон да алгам. 5 ойдон алып, анан эми бир укмуш базар болуп кетет экен деп, анан Москвада иштеген балдарымын мен акча алып, оор эмес товар алып келгенмин да. Анан ошондон бир кофта да саткан жокмун мен. Анан аларым алып барып, байылга, бир айга, 2 айга, анан күзгө, анан жазга кылып таркатып, жок жерден балдарымдын акчасын банкрот кылдым да мен.